Кара жыгачтан жакшы сатылуучу үй чыкты, туугандар. Үч фазалуу электр энергиясы, природный газ, центральный канализация, баары бар экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Кара Жыгачта жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Горький көчөсү жана Кара Жыгач көчөнүн кесилишинен түндүктү карай жүрүп, бир аз жүргөндөн кийин солго бурулсаңыздар, туугандар, Кызарт көчөсү, 20-даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Ориентир мынакей, туугандар, бул Оңдош Ата деген оптовый маркетке алсаңыздар болот, туугандар. Анан бул жерден жүргөн көп эле автобустар, маршруткалар бар. Бир аз чыгыш батышты карай жүрсөңүздөр, Алматинка, Горький көчөнүн кесилиши болуп калат. Мынакей, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы, дарек Кара Жыгач, Кызарт көчөсү, 20-үй, туугандар. Участогунун аянты 6,15, 6 сотоктон көбүрөөк. Чыгыш чек ара бул жерден көчө тараптан бийик забор, дарбаза жана батыш чек арасы аркы кошунага чейин болуп калат. Жакшы жери, мынакей, жолдор кенен, природный газ бар, суусу бар, электр энергиясы үч фазалуу, центральный канализация бар экен, туугандар. Жакын жерде бул жерде мектеби, бала бакча, мечит, баары бар. Бул тарабынан Достоевский, Дордой көчөсүнөн, бул жагынан Кара Жыгач көчөлөрү менен кирсеңиздер болот. Өйдө тарабы Горький, азыркы аты Анкара, ылдый жагы Лев Толстой болуп калат, туугандар. Андан ары короосуна киребиз. Мынакей, бул жерде 142 квадрат метр болгон үй толук түрдө кызыл кирпич менен бүткөн, сырткы тарап жылууланган жана көрүп тургансыздардай фасад жасалган. Үйдүн салынган жылы 2022. Короосунда, туугандар, времянкасы дагы бар экен. Дарбазадан киресиздер, алды тарабы брусчатка менен жасалган, кенен, бир эки машинени койсоңуздар болгудай көрүнөт. Анан, туугандар, үйдүн бул мынакей түндүк чыгыш тарабынан көрүнүшү. Бул тараптарда брусчатка менен жасалып, түзөтсөк, төрүндө дагы бош жери и кошумча курулуштар: очокана, склад, сыртка жаткана. Бул жакта дагы мындай навеси, жашыл зоналары бар экен, туялар, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Сиздерге азыр биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Документтери боюнча керектүү документтин баары бар. И отопление боюнча айтсак, паровой отопление, көмүр, газ, үч фазалуу электр энергиясы, үчөөсү менен тең комбинированный деп коет беле, жылытсаңыздар болот. Бул үйдүн кире бериши, прихожкасы. Бул тарапка карай кирсек, калган бөлмөлөр. Кире бериште теплый пол бар экен. И мебель боюнча айтсак, бул мебель жана башка көп эле мебелдер калат экен. Чыгыш тараптан терезеси. Андан ары бул жакта холл жайгашкан, туугандар. Түндүк тараптан терезе, көрүп тургансыздардай, жакшы ремонт. Так, мынакей, туугандар, андан ары оң тараптан бир жекеден бөлмөлөрдү тааныштырып кетейин. Бир спальный бөлмөсү, андан кийин дагы бир спальный бөлмө. Бул жерде батыш тараптан терезе, көрүп тургансыздардай, ремонт. И жакшы жери, ажаткана, унитаз эме өзүнчө бөлмөдө, мынакей аристондору, и ванна, душ өзүнчө бөлмөдө жайгашыптыр, туугандар. Ванна, душ өзүнчө бөлмөдө, кир жууган машиненин орду. И бул тараптан кирсек, кухня, тамактануучу бөлмөсү, кухонный мебелдер, түштүк тараптан терезеси. Анан, туугандар, мебелдер частично кайсы бир бөлүгү калат экен. Аны келгенде ээси менен толук түрдө дагы байланышып билсеңиздер болот. Так, бул жакта зал, бул залдын көрүнүшү. Андан ары сиздерге дагы көргөзбөгөн бир бөлмө. Бул жакта мындай дагы бир спальный бөлмө жайгашкан. Жалпысынан үй 142 квадрат метр, туугандар. Дагы эмне маалыматы, туугандар? Так, мына участок төрт бурчтуу, төрт тарабынан бийик заборлор менен тосулган. Андан ары бул жерден сыртка ажаткана, кийинкиси склад, бул жагында очоканасы. Очокананы бир сыйра көргөзөйүн. Мынакей, бул жагында дагы кенен бош жери. Так, андан ары туялар, мондай жаш көчөттөр, бул жагда мондай навес, склад экен. Отоплениянын котелу бул жакта жана айткандай газ, көмүр, үч фазалуу электр энергиясы менен үйдү жылытасыздар. Так, баасы бул үйдүн 177 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0504 17 00 86, 0504 17 00 86. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.